Жас алма дипломы үчүн мандатынан кол жууган депутаттар алардын ордуна ким парламентке келери белгилүү болду. Суу аз, өкмөт светти үнөмдөөгө чакырды. Алдыда ушул жана башка кабарларга кенен токтолом, саламатсызбы. Каракол шаарында дайынсыз болуп изделип жаткан эки кичинекей кыздын жансыз денеси табылды. Бул туурасында бүгүн 7-июлда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Малым болгондой бир тууган кыздар 6-июлда саат 15:00 чамасында ойноп жүрүп дайынсыз жоголуп кеткен. Кыздардын жансыз денеси бүгүн эртең менен Аксуу районунун Бөрүбаш айылындагы Сугат каналынан табылды. Sokulukta 3 jigit milisya kızmatkerleri izdep 47 jaştagı işkerdi BMW X5 ülgüsündögü unağa salıp belgisiz tarapka alıp ketişken. Una Nokat rayonunun ayıldarının birinen tabılgan. Biznesmen de jakın jerdegi üylördün birine karmap, akça upuzalap talap kılışkan. Hukuk korgoo kızmatkerleri kılmışka şektüü katarı Bişkektin 3 turgunun karmaştı. Alardın biri 32 jaşta, kalgan ekö 23 jaşta. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин эки депутаты Фархат Исмаиловту жана Фархатбек Алимжановту мандатынан ажыратты. Экөөнүн тең жогорку билими тууралуу дипломдору жасалма болуп чыкты. Эми алардын ордуна Атажурт Кыргызстан жана Альянс партиясынын тизмесиндеги кезектеги талапкер парламентке келет. Атажурт Кыргызстандан Фархат Исмаиловтун ордуна Канатбек Маматов келиши мүмкүн. Ал 2019 жылы футбол федерациясын жетектеген. Ошондой эле Канатбек Маматовтун ысымын бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовго байланыштырып келишет. Ал эми Альянс фракциясынан Фархатбек Алимжановтун ордуна Элдар Абакиров келиши мүмкүн. Ал 2020 жылдагы парламенттик шайлоодо Атамекен партиясынын ондугуна кирген. Элдар Абакиров буга чейин экономика министринин орун басары болуп иштеген. 2020 жылдагы октябрь окуяларында жаракат алган. Кийин 2021 жылы өлкөнүн президенттигине талапкерлигин койгон. Ал эми мандатынан ажыраган Фархатбек Алимжанов диплому жасалма эмес экенин айтып, БШКнын чечимине каршы сотко кайрыла турганын билдирди. Эл аралык укук коргоо уюмдары кыргыз бийлигинен Кемпровод окуясы боюнча 27 активистке тагылган айыптар каралып жатканда улуттук жана эл аралык мыйзамдарда белгиленген нормаларды жана адилеттүү соттук кепилдиктерди так сактоону суранышты. Биз аткаминерлерден президент Жапаровту жана ички иштер министрлигинин жетекчилигин 27 активисттин үстүнөн ачык соттук териштирүүнү камсыздап, ал Кыргызстандын мыйзамдарына жана эл аралык милдеттемелерге ылайык өтүшүн камсыз кылууга чакырабыз. Укук коргоочулар ошондой эле бийликти саясий туткундарга жүйөлүү себептерсиз коюлган айыптарды алып салууну жана эч кандай шартсыз бошотууну талап кылышууда. Эскерте кетсек, Кемпровод иши боюнча массалык башаламандык уюштурууга айыпталган 27 саясатчы активисттер былтыр октябрда кармалган. Учурда алардын 15ке чукулуу дээрлик 8 айдан бери абакта отурат. Учурда иштин материалдары сотто карала баштады. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада жарандык активист Өндүрүш Токтонасыров кайрадан ички иштер министрлигинин тергөө кызматына суракка чакыртылды. Бул тууралуу 24KG агенттигине жактоочу Агзам Дүйшөналиев билдирди. Анын айтымында буга чейин Өндүрүш Токтонасыров күбө катары чакырылган, эми экспертизанын корутундусу менен таанышып суракка алынат. Эскерте кетсек, буга чейин 30-июнда белгисиз адамдар активист Өндүрүш Токтонасыровду унаага салып алып кетишкен. Туугандары жана укук коргоочулар анын кайда экенин бир сааттан ашык биле алышкан эмес. Кийинчерээк активисти милиция алып кеткени маалым болгон. Өндүрүш Токтонасыров Facebook'тагы посту үчүн улуттар аралык кастыкты козутууга айыпталып жатат. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаевдин жетекчилиги астында күз-кыш мезгилине даярдык боюнча республикалык штабтын жыйыны өтүп, Токтогул суу сактагычындагы суунун аздыгы талкууланды. Өкмөттүн маалыматы боюнча быйыл суунун агып келиши баштапкы болжолдогондон 2 миллиард кубка аз. Андыктан вице-премьер-министр Бакыт Төрөбаев электр энергиясын колдонуудагы лимиттерди катуу көзөмөлгө алууну тапшырды. Айыл башчылары, акимдер, облус башчылары, мэрлер жана бардык мамлекеттик мекеме ишканаларынын жетекчилери улуттук электр тармактары менен биргеликте лимиттерди катуу көзөмөлгө алып жатышат. Азыр жай мезгили, күн узун, электр энергиясын үнөмдөө керек. Учурда борбордук көчөлөрдөгү жарыкты өз убагында өчүрүү зарыл. Токтогул суусун азыртан үнөмдөө керек.
Белгилей кетсек, Токтогул суу сактагы чында суунун көлөмү октябрда 12,4 миллиард куб метрди түзөрү күтүлүүдө. Эсиңизге салсак, былтыр кышында электр энергиясынын тартыштыгынан улам электр жарыгы маалы менен өчүрүлгөн. Өкмөт жарыкты үнөмдөөгө эмитен чакырык жасап баштаганына караганда, быйылдагы жарык өчөт көрүнөт. Социалдык тармактарда тамчыдагы ысык көл аба майданынын имаратынын чатырынан жамгырдын суусу агып жаткан видео тарады. Интернет колдонуучулары бирде тосмосу кулап, минтип жамгырда суу куюлган чыры бүтпөс тамчы аэропорто уят эле деген билдирүүлөрдү жазышууда. Манас эл аралык аба майданынын басма сөз кызматы бул боюнча төмөндөгүдөй түшүндүрмө берди. 6-июлда мөндүр аралаш нөшөрлөп, жаңгыр жаганда жаандын саркынды суусу аккан түтүктөр толуп калып, мындан улам аэропорттун күтүү залын суу каптаган. Мүчүлүштүк жарым сааттын ичинде жөнгө салынды. Учурда аба майдан штаттык режимде иштеп жатат. Каттамдар кармалган жок. Чүй облусунда милиция тарабынан 10-июнда кармалган Тенгиз Бөлтүрүктүн уулу Алмаз Тенгиз уулу уйгамагына чыгарылды. Маалыматты Чүй облустук милициясынан тастыкташты. Маалым болгондой Алмаз Тенгиз уулу соттук териштирүү учурунда уйгамагында болот. Белгилей кетсек, Кумтөрдүн мурдагы башкаруучусу Тенгиз Бөлтүрүктүн уулу өз иштеген компаниянын 274 000 сомдук продукциясын алып, аны саткандан кийин акчаны кассага төкпөй изин жашырып кеткен үчүн кармалган. Ал эми мамлекетке 1 миллиарддан ашык зыян келтирген деп айыпталган Тенгиз Бөлтүрүк 30-апрелде үй камагына чыккан. Ушундай кабарлар топтому менен аптаны жыйынтыктайм, көрүшкөнчө аман туруңуз.